Орусиянын жогорку окуу жайлары менен ошмунун байланышы дагы бир баскычка жогорулайт. Алсак окуу жай жетекчилиги жыл ичи Орусиянын бир нече мамлекеттик университеттеринин ректорлору менен жолугушууну максаттоодо. Мында негизинен эки тараптуу билим берүү, илим тармагы боюнча кызматташтык алакаларды чыңдоо маселеси каралат. Бул туурасында Түштүк Урал мамлекеттик университетинин ректорунун окуу жайга болгон иш сапарында белгилүү болгон. Дагы кандай сүйлөшүүлөр жүргөн Нурастан Бакытбеков айтып берет. Түштүк Урал мамлекеттик университетинин башчысы Александр Шестаков Ошмуга болгон иш сапарынын алкагында алгач ректор Кудайберди Кожобеков менен жолукту. Анда эки университеттин ортосундагы байланышты бекемдөө, кызматташтык алакаларды чыңдоо, алдыга коюлган пландар боюнча сүйлөшүүлөр жүргөн. Андан соң чакан иш-чара уюштурулуп, мында Александр Шестаковго Ошмунун ардактуу профессору наамы каралды. Алсак Александр Шестаков алгачкы жолу Ош шаарына анын ичинде Ошмуга келип отурат. Айтымында Ошму менен Түштүк Урал мамлекеттик университетинин окшоштук жактары көп. Буга байланыштуу эки тараптуу байланышты чыңдоо керек экендигин баса белгилейт. Мы должны работать вместе по подготовке специалистов. Мы должны работать вместе и в области науки. И особенно я хотел бы отметить то, что вот в этом году 75 лет Великой Победы, которая была достигнута Советским Союзом. И мы освободили Европу от фашизма. И это была победа всех нас, и Киргизии, и России. И поэтому с этой точки зрения мне представляется, что очень важно визит здесь, сюда, в Орский государственный университет. Еще тем более, что этот год Киргизии и России. Түштүк Урал мамлекеттик университети менен Ошму 2015 жылдан бери тыгыз кызматташып келет. Алсак учурда академиялык мамилдүүлүк боюнча Орусиянын жогорку окуу жайларында университеттин 40тан ашуун студенти билим алып жатса, анын 5-осу Түштүк Урал мамлекеттик университетинде. Түштүк Урал мамлекеттик университети менен тыгыз кызматташып келебиз. Мына аларда тынымсыз бизге келип турушат, бизден ал жака барып атат. УШОС деген атайын бизде Шанхай кызматташтык уюмунун университети деген университет бар. Ошонун алкагында да кызматташабыз. Жыл сайын бизден 7-8 студент ошол Россиянын стипендиясына ушул Урал мамлекеттик университетине барып, мобилдүүлүктөн өтүп келип атышат. Биз бүгүнкү күндө дагы биздин 5 студентибиз ошол жакта жүрөт. Ал эми алдыда Орусиянын бир топ жождору менен да кызматташтык алакаларды чыңдоого басым жасалат. Тактап айтканда, окуу жайдын билим алуучулары ал жака барып окуп келүүгө, эки тарапка тең жарактуу дипломго ээ болууга жол ачылат. Ал эми окутуучулар ал жакта аспирантурага окуп, илимий потенциалын көтөргөнгө мүмкүнчүлүктөр каралган. Албетте бул биринчи кезекте ошол биздин студенттердин ошол Россияга барып 1 семестр, 2 семестр тажрыйба алмашып окуп келгенге мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Экинчиден ошол биз алар менен кандайдыр биргелешкен бакалавр, магистрлык программаларды иштетүүгө мүмкүнчүлүк ачылып атат. Башка айтканда, студенттерибиз кайсы бир бөлүгүн бул жерде окуп, кайсы бир бөлүгүн Россияда окуп, анан эки жактан тааныган дипломдорду алууга жетишүү. Андан сырткары эң негизги багыт катары ушул Россиянын өнүккөн университеттери менен биз илимий багытта байланышып, биздин жаш окутуучуларды аларга аспирантурага дегендей ошол илимий жетекчиликтерге пайдаланып, алардын илимий потенциалын көтөргөнгө эң чоң мүмкүнчүлүк ачылып атат. Эске салсак, бүгүнкү күндө Ошму Орусиянын 50ге жакын университети менен байланышы бар. Мындан сырткары жакын убакыт аралыгында окуу жайдын базасында Москва мамлекеттик университетинин филиалын ачуу боюнча иш-аракеттер көрүлүүдө. Нурастан Бакытбеков, Нурсултан Айдаров, Ошму жаңылыктары.